Мен азыр айта турган оюм өзүмдүн жеке оюм, эч кимдин оюна шек келтирбейм, бирок муну айтып койгонго мен чындыгында туура деп эсептедим, ошондуктан айтып коеюн. Азыр мына менин кесиптештерим жакшы оюн айтып кетишти. Чындыгында эки мамлекеттин талаш тартыштын ортосунда эч качан уткан же утпаган болбойт. Бүгүнкү күндө кыргыз элинде дагы ушул чек ара боюнча нааразычылыктарды, элде нааразычылык болот, албетте болот. Эмнеге дегенде элчиликте ар кандай сөздөр болот. Ошондой эле Тажикстан элинде дагы ушундай нааразычылыктар болот. Эч качан мындай бир бирөө ушу же Тажикстандын эли, же Кыргызстандын эли ыраазы болуп эле ушунга отуруп калбайт. Ошондуктан мен чындыгын айтып кетейин, 4 жыл эл ушу комиссия кылган мээнеттичи баалап коюшубуз керек. Мен ойлойм, 5 жыл өтөт, 10 жыл өтөт, 20 жыл өтөт, ошондо баа беребиз ушу комиссиянын төрагасына, ушу комиссиянын мүчөлөрүнө. Мен ушу комиссияга чоң ыраазычылыкты айтам. Мен чындыгында мына өзүм жакында интервью бердим ушу чек аралардын чечилиши боюнча. Чек аралар чечилиш керек эле, мына чечилди, баатырлык менен чечилди. 30 жылдан бери чечилбеген чек аралар мына чечилип, элдин эли өлүмү токтоду. Мына чек арасы жок мамлекет жок. Мына биз эми чек арабызды тактадык, мына чындыгында мына мамлекет болдук, кыргыз мамлекети болдук. Ошондуктан мен бул өзүм дагы бир жолу айтып коеюн, жеке оюм, буга комментарий бербей эле койсо болот эч ким. Ошондуктан мен ойлойм, моногу керек болсо ушу комиссиянын, иштеген комиссиянын баалап туруп, ратификация бүткөндөн кийин анча мынча бир сыйлыкка көрсөтүп коюш дагы керек. Рахмат.